Атбасардагы түрмеде сотталган азаматты азаптагандар кызмет бабын асыра пайдаланган. Кылмыстык аткаруу жүйөсү комитетинин төрагасы Жанат Эшмагамбетов осылай дейт. Анын сөзүнчө сотталуучулар белсенде карсылык көрсөтпөгөн. Олардын аракети заңды талапты орундамоо болгон. Мындай жагдайда арнайы курал менен күч колдонулмайт экен. Түрмө кызматкерлеринин бул аракети кылмыстык бузуучулук болуп табылат. Кызматтык текшерүү жүргүзүлүп, бир нече адам жумуштан чыгарылган экен. Bu fakt boyunca kızmetlik tekseriz ötkizip, tertiptik komisyonun şeşimimin departament, oblastık departament bastığı, onun orın basarı, sondayak mekemenin bastığı kızmetlerinin bosatu jönünde ısınıs berildi. Odan baska sol faktige katısı var 11 kızmetker, işkisler organlarından jumustan bosatuğa ısınıs berildi. Негизи түрмеде заңды талаптарга багынбау аракети бейне тиркөөгө түшүрүлүү керек экен. Содан кийин каттама толтурулуп, тартип изоляторуна жиберүү тууралуу каулу кабылдануу кажет болгон. Алайда кызматкерлер өздөрүңүз көргөндөй күч колдонду. Айта кетейин, тамыздын соңунда Атбасар түрмөсүндө бир нече кызматкердин жазасын өтүү үчүн уруп жаткан бейне жазба тараган эле. Осуга байланыштуу соттолгондорго катыштуу күч колдонуу дереги боюнча прокуратура сотко дейинги тергөө баштаган болатын.